Азыркы учурда коомубузда күндөн күнгө боору оорусу менен ооруп жаткан жарандарды көрүп, жүрөк ооруйт. «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фондуна күнүгө 10дон ашык адам дал ушул боору оорусу менен кайрылууда. Алардын ичинде Жазгүл Турдубаева дагы бар. Жазгүл Турдубаева 1980-жылы Ош облусунун Кара Суу районунда жарык дүйнөгө келген. Жаштайынан эле ооруларга чалдыгып, бир нече операцияны баштан өткөзгөн. Ал эми азыркы учурда боор гепатити оорусу менен ооруп, тез аранын ичинде боорун алмаштырбаса, күндөн күнгө ден соолугу начарлап баратат. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар! Мына биз бүгүнкү күндө «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фонд негизделип, бүгүнкү күндө коомчулуктагы кыйынчылыкта туруп, тагдырдын оор сыноосуна дуушар болгон, канчалаган өмүр менен өлүмдүн ортосунда арбашып аткан мекендештерге бир араачы болуп, себепкер болойлу деген ниетте чакырыктар жасап, мына азыр да чакырык жасаш алдында турабыз. Себеби Ош шаарынын тургуну Жазгүл Турдубаева деген биздин карындашыбыз, мекендешибиз ушундай оор акыбалда турат бүгүнкү күндө. Бүгүн өтө оор акыбалда, бүгүн больницада жатат. Мына ошол кыздар канга дагы Алла ыраазы болгон болсун, ушундай бир сунуштарын берип, чакырык кылып, мына бүгүн ошол чогуу биргеликти ынтымагыбыздын жыйынтыгы 20 000 доллар чогулуп калды. Мына Кудай буюрса, жаңы жылдан кийин алып кетүү аракеттерин жасап атабыз. Бирок дагы да жетишпеген суммалар бар, баягы көбү чогулуп азы калды. Ошон үчүн ушул Жазгүл Турдубаева биздин мекендешибизге дагы колуңуздардан келишинче, деги эле кыйналып аткан бир тууганга кайдыгер карабайлы. Кыргыз кыйынчылыкта бири бирин таштаган эмес. Ушу Кудай берген ырыскыдан бөлүшө билели. Биздин максатыбыз ошол чакырык кылып эле ортодо көпүрө болуп берип коюп эле, баягы кимдир бирөө туура эмес түшүнүп калбаш керек. Биздин чакырыгыбыз ошол Жазгүл Турдубаеванын өзүнүн данныйлары өзүнө, бүт баарысы өзүнө коюлган. Сиздер берген жардамдар өз дарегине жетип атат. Жеткен үчүн чогулуп 20 000 доллар болуп калды. Ар бир биздин чыгарган видеолор өздүк эмелер тиркелген. Бизде бул жерде биздин максатыбыз Кудай ыраазылыгын табуу, жөн гана көпүрө болуп берип коюу. Ошон үчүн келиңиздер, колубуздан келишинче жакшылыкка кол суна билели. Анан негизи, Азамат, күндөн күнгө биздин кыргыз элибиз аябай ынтымактуу болуп келатат. Мен сезип атам да, канча деген биздин өзүбүздүн кыргызыбызды, кыргыз уулубузду, кызыбызды сактап калып атабыз. Тазим, тазим. Туура, туура. Келгиле, биргелешип ушундай бир жакшы жакшы иштерге, Кудайым жаккан бир мыкты ийгиликтерге жете берели, эрке бала. Жабыла көтөргөн жүк жеңил дейт. Жазгүл бир тууганыбызга жардам берели. Баталуу журтпуз, батабызды берели. Берешен журтпуз, колубузду суналы. Жазгүл эжекебиздин өмүрү узун болсун, жардам берели. Кыргыз эли башка улуттардан кайрымдуулугу менен айырмаланып келет. Андыктан кайдыгер карабастан Жазгүл Турдубаевага колубуздан келген жардамыбызды берели. Көп түкүрсө көл болот дегендей, кел, мекендешим, биргеликте сооп жолунда жардам берип калалы.